Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбызда бүгүн adverbs, тактоочторду башкача айтканда өтөбүз. Бүгүн англис тилиндеги тактоочтор, кайсы сөздөр жана сүйлөмдө кандай колдонулат, ошону үйрөнүп кетмекчибиз. Adverbs. He ate his dinner very quickly. Бул сөз, бул сүйлөмдө quickly, бат эле жеп койду. Тамагын бат эле жеди дегендеги сөзүбүз adverb, тактоочу болуп эсептелет. Тактоочтор англис тилинде how, when, where деген суроолорго жооп берет. Ошондой эле how much деген суроолорго дагы жооп берет. Suddenly the shell fell down. Suddenly. Байкап өткөндөй эле quickly, suddenly бул сөздөрдүн экөөсүнүн окшоштугу эмне? Эң аягында, сүйлөмдүн аягында ly, ly мүчөсүн кошуп түзөт экенбиз десек дагы болот. Ошондой эле башка жолдор менен дагы түзүлөт. Бир жолу ly мүчөсүн улоо менен түзүлсө, калгандары кийинчерээк түшүндүрүп өтөмүн. Буларды сынатоочтор менен тактоочтордун айырмасын бул жерде көрсөтүп турабыз. Бул таблицада көрүп тургандай эле сынатоочтор эмне менен байланышып турат? Зататоочтор менен байланышып турат. Мисалы, it's an easy language дегенибизде language, easy деген оңой, language-ге тиешелүү. Бул оңой тил. You can learn it easily. Ушул эле сүйлөмдү you can learn it easily. Бул сен аны бат эле үйрөнүп аласың, оңой эле үйрөнүп аласың дегенде easily деген сөз learn, башкача айтканда этишке тиешелүү болуп турат. Ошондуктан этишке, этишти сыпаттап турган сөздөр adverbs деп аталат. Ал эми зат атоочту сыпаттап турган сөздөр adjectives. Кыргызчада деле сынатоочу менен тактоочтордун айырмасы ушундай. Ошол эле сүйлөмдөрдү окуп кетели. The music is slow. Slow сынатоочу. Music деген сөзгө байланыштуу. Ал эми the pianist is playing slowly. Slowly кандай? Акырын пианиноны чалып жатат, э? Ойноп жатат. Her ideas are interesting. Анын ой пикирлери, идеялары кызыктуу. She spoke interestingly about her ideas. Ал өзүнүн идеялары тууралуу кызыктуу сүйлөп жатты. Joe looked hungry. Joe looked hungry. Ал ачка көрүнүп турат. Joe ate hungrily. Ачка болуп жеп жатты дейбиз. Types of adverbs. Жогоруда айтып өткөндөй эле ly мүчөсү менен куралган тактоочторубуз. Булар how деген, кандай, кантип деген суроолорго жооп берген тактоочтор болот дагы. Мунун аты manner. Types of adverbs. Adverb of manner деп аталат. Мисалы, Harry works slowly and carefully. Harry works slowly and carefully. Harry акырын, анан кылдаттык менен иштейт. Кантип иштейт деген суроого жооп берип. Экинчи тактоочтордун түрү adverbs of frequency. Frequency how often? Канчалык тездикте жасап турат, э? My не дейбиз бул жерде? Teresa never works. Тереза эч качан иштебейт. Эч качан деп атабыз. Time. Adverbs of time. When деген суроого жооп берет. Yesterday, soon, last week деген суроо деген сыяктуу сөздөр. Качан деген суроого жооп берген сөздөрүбүз adverbs of time болуп эсептелет. Asel didn't work yesterday. Asel кече иштеген жок. Place. Adverbs of place. Here, upstairs, дагы эмне десек болот? In the classroom, at school деген сыяктуу сөздөр орунду билдирген тактоочтор болуп эсептелет. Linda works in a bank. Linda банкта иштейт деп кайсыл жерде экенин билдирип турат. Adverbs of direction. Кайсыл тарап? Left, right, straight on, directly деген сыяктуу сөздөр adverbs of direction болот. Ошондой эле акыркы түрү adverbs of degree. Деңгээлин канчалык даражада, канчалык деңгээлде деген суроолорго жооп берген сөздөрүбүз adverbs of degree деп аталат. Мисалы, very much, аябай көп жакшы көрөм. Мисалы үчүн, he talks extremely fast. Ал аябай тез бат сүйлөйт дегенде extremely fast. Бул деңгээлин канчалык деңгээлде экенин билдирип турат. Adverbs of manner.
көбүнчөсү эле биз айтып өткөндөй ли мүчөсү менен түзүлөт. Careful деген сына тоштон carefully, slow, slowly, perfect, perfectly, bad, badly деп биз сына тоштордон тактоштурубузду түзүп алсак болот. Мунун түзүлүшүн жолдору өзгөчөлүктөрү бар. Why менен бүткөн сынатоуч болсо эгер happy десек happily деп why'дын ордуна e болуп кетет. Happily, possible, probable дегенде l анан e менен бүткөн сөздөрдө e түшүп калып жөн эле ли уланат. Ошондой эле эгер l менен бүткөн сөздөр болсо final деген сыяктуу ошол акыркы l тамгасын эки жолу жазабыз деп finally деп finally. Бул сөздөр көбүнчөсү мисалы үчүн friendly, lovely, silly, lonely деген сөздөрдөн дагы биз ли деген мүчөсүн көргөнүбүз үчүн буларды тактоош деп ойлошубуз мүмкүн, бирок булар тактоштор эмес, булар сынатоштор. Эгер муну тактоош катары колдонгубуз келсек in a way, in a friendly way деп кошушубуз керек. Мисалы she smiled at me friendly десек туура эмес сүйлөм болот. Бул friendly сынатоуч, тактоочу эмес. Эгер аны тактоочу кылайлы десек friendly дагы болбойт. Эмне болот туурасы? She smiled at me in a friendly way дешибиз керек. Же болбосо in a silly way деп ушинтип тактоочторду түзсөк болот. Ошондой эле туура эмес тактоочторубуз дагы бар. Булар fast, hard, late, early дегендер. Бул туура эмес дегенибиз сынатоош формасында туруп эле тактооштук милдетин дагы аткарат. Тактооч катары дагы колдонулат. Сүйлөмдү карап көрсөк, Jack has a fast car. Муну тактооч бекен же сынатоош бекен кантип айырмалайбыз? Мисалы, Jack has a fast car дегенде fast эмнеге тиешелүү болуп турат? Car зат атоо же машина дегенге тиешелүү болуп турган үчүн бул сынатоош дейбиз. Ал эми he drives fast десек drives айдайт. Ал катуу айдайт деп айдайт этишти мүнөздөп турган үчүн бул жерде adverb дейбиз. Ал эми drives fastly деп айта албайбыз. Ал туура эмес болуп калат. Ошондой эле good. Good well деп айтабыз. А good'тун сынатоштук түрүндө өзгөргөн түрү кандай болот эле? Good, better, the best деп өзгөрөт эле. Ал эми тактоочу болгон учурда well деп айтабыз. Мисалы үчүн she plays tennis good дей албайбыз. She plays tennis well десек туура болот. Бул жерде тактоочторду түзүлүштөрүн туура түзүп үйрөнөлүк. Wrong дегенге эмне дейбиз? Wrongly дейбиз. Ли мүчөсүн кантип улайбыз? Sincere, sincerely. Эчтеке кылбай эле sincerely дейбиз. Lovely өзүндө ли мүчөсү турган үчүн in a lovely way. Бул биздин эмне эле туура эмес сынатоочу катары эле туруп тактооштук in a lovely way деп тактооч болуп колдонулчу сөздөрдөн болуп эсептелет. Ошондой эле wonderful l менен бүткөн үчүн эки l кылабыз. Wonderfully, possible и түшүп калат дагы possibly дейбиз. Late эмне болот? Late дагы биздин туура эмес тактоочубуз, ошондуктан late боюнча эле калат. Cold, coldly. Silly, lovelyге окшоп in a silly way дешибиз керек. Loud, loudly. Early өзүндө ли мүчөсү турган үчүн эмне дейбиз? Бул туура эмес. Early ошол эле боюнча биздин туура эмес тактоочубуз болуп эсептелет. Early ошол эле боюнча тактооч катары дагы, сынатооч катары дагы колдонулат. Comfortable. Comfortable и сөзү менен бүткөн үчүн и түшүп калып ли мүчөсүн улайбыз. Usual l менен бүткөн үчүн usually деп эки l менен жазылат. Эми сүйлөмдөрдү туура түзүп көрөлү. It's raining. Бул жерде angrily, badly, dangerously, fast, heavily. Көбүнчөсү жамгыр жаап жатканда эмне дейбиз? Heavily. Аябай катуу жамгыр жаап жатат. It's raining heavily. He sings very badly. He was driving dangerously. She shouted at me angrily. She can run very fast, дейбиз. Ошондой эле башка түрдөгү
Adverbтерді түшіндіріп өтсек, башқа тақтоштардың түрлері қайсылар еле? When, where, how much деген сұрауларға жауап берген тақтоштарыңыз бар. Мысалы үшін, бұл жерде қызыл менен берілген yesterday, here, very much, a bit деген сөздеріңіз біздің тақтоштарыңыз. Yesterday, мені білдірген тақтош, сөйлемнен қарап көрелі. They bought a lot of clothes yesterday. Yesterday кече time, adverbs of time. They make a very good bread here. Place. Бұл жерде айвай жақшы нан жасашат. I like sport very much. I like sports very much. Қаншалық жақшы көрем? Айвай жақшы көрем. Adverbs of degree. She plays the guitar a bit. Ал біраз гитара черталат. Қаншалық деңгейде? Біраз. Бұл жерде adverbs of degree деп айтамыз. Ұшында еле adverbs-терді қолданғанда сөйлемді орындарын біліп алушымыз керек. Көбіншесі біз loudly, quickly, ly менен біткен. Башқаша айтқанда adverbs of manner. Бұл сөзді, бұлар көбіншесі етіштен кейін қолданылады. Мысал үшін, Chrissy shouts loudly when her team plays well. Емне? Chrissy аның командасы жақсы ойнап жатқанда айва қату қиқырып тұрады. Shouts loudly дедік. Shouts etish, etishten кейін loudly. Деп біздің adverb of manner келді. There is an object. If there is an object after the verb. Мысалы, etishten кейін бір толықтауыш келе тұрған болса, анда etishтің арқасынан емес, etishten кейін толықтауыш, анан толықтауыштан кейін тақтауыш келеді. He plays football well. Деп. Ал емі етіште мұрда қайсыл тақтоштар қолданылады. Сөйлемнің ішінде қолданылғанда бұшықтош болдық милдетті атқарады дейізі. We use adverbs of frequency before present and past simple. Мысалы, ұшыр чақ жана, өткен чақтан мұрда қайсыл тақтоштарды қолданылады кеміз. Always, usually, often, sometimes, not often, hardly ever, rarely, never деген сияқты біздің қаншалық тездікте, қаншалық уақытта жасай тұрғанымызды білдірген тақтоштарды қолданамыз. Сөйлемде I never eat fast food. Жауап болса I never eat toast for breakfast. I always walk to school. Мен мектепке дайыма басып барчумын, жөйіп барчумын. Ошондой эле би ескерте кете тұрған нәрсе, be жардамчы етішінің жана be, have деген жардамчы етіштер, ошондой эле модалдық етіштерден кейін қолданылса, етіштер менен қолданылғанда етіштен кейін қолданылады. Мысалы, she is always late for work. Ал ішке дайыма кеч қалады. Бұл жерде is біздің етішіміз, бірақ етіштен мұрда емес, бұл жерде always, often деген сөздер болса дағы жардамчы етіш би тұрғандығы үшін біз аны биден кейін қолданамыз. Ошондой эле I have never watched a football match дегенде бұл жерде да have етішіміз, бірок жардамчы етіш болғандығы үшін never жардамчы етіштен кейін келіш керек. Эми бұл жерде көнігін жасап көрелі. I watch TV in the evening often. Often қайсыл жерге келеді. Adverbs of frequency дайыма. Емнеден кейін келеді дедік? Етіштен кейін келеді. Етішіміз watch. I watched. Етіштен кешіресіздер. Мұрын келеді дедік. I always watch TV in the evenings. Does your friend speak Spanish perfectly? Деген бар екен. Does your friend speak Spanish perfectly? Бұл жерде дағы сөйлемдің аяғына келеді. When I play football, I feel really happy. Бұл жерде well дегенді қолданышыңыз керек екен. When I play football well, play-ден кейін, немене келді толықтауыш, андан кейін well дегенді керек. Бұл adverbs of manner. Қандайша, қантип, қандай ойнадым дегені. I play football well, I feel really happy. She wins a game hardly ever. Hardly ever біздің әмне adverbs of frequency болған үшін етіштен дайыма әмне келіш керек? Мұрда келіш керек. She
hardly ever wins a game. She wins a game once or twice a month. Бұл жерде when деген сұрауға жауап берген сөз көбіншесі не дегенде time, adverbs of time көбіншесі сөйлемнің аяғына келеді. Ошондықтан бұл жерде she wins a game once or twice a month деп сөйлемнің аяғында олдыңыз. Comparison of adverbs сынатоштырды еле бұл жерде тақтоштырдындағы салыштырмалы түрде олдыңсақ болады. Бұл жердегі ереже сынатоштырды еле бір ұңғу менен жа болбасы қысқа тақтоштыр дайыма ER жа болбасы est мүшесі менен қолданылады. Ал эми эки муундан көп муундан түзүлгөн тактоочторго алды астына more же most колдонулуп айтылат. Мисалы үчүн my motorbike goes faster than yours. Дедик, motorbike менин мотоциклым сенин мотоциклыңдан тезирээк кетет, э? Жүрөт. The adverb early. Бул жерде белгилей кете турган нерсе early деген дайыма эки early эки уңгудан турат, бирок бул туура эмес тактоочу болгондуктан earlier earliest деп бир уңгудай болуп колдонулат. He arrived the earliest, so he had to wait for the others. Ал эрте келгендиктен кийин калгандардын келишин күтүшкө туура келди дедик. Ал эми more most кайсыл учурларда колдонулат? Көбүнчөсү ли менен бүткөн earlyден сырткары ли менен бүткөн adverbs of manner ошолор дайыма эки муундан көп болгондуктан more most болуп колдонулат. Carefully, more carefully, the most carefully. Quietly, more quietly, the most quietly дейбиз. Can you speak more quietly, please? I'm working more slowly today than yesterday. Бул жерде ошол сынатоштордой эле more дегенден кийин than колдонулат. Муну дагы көңүлүңүздөргө түйүп алыңыздар, унутпаңыздар. Angela writes more clearly than Ellie. Than дегенде бул жерде да колдондук. Jacob drives more dangerously than Sam. Jacob Самга караганда эмне коркунучтуу начар айдайт деп атабыз э. Of course, of all the girls, your sister sang the most sweetly. Дейбиз. Comparison of adverbs. Бул жерде дагы irregular adverbs. Туура эмес тактоочторубуз бар. Well, better, the best. Badly, worse, the worst. Much, more, most. Little, less, least. Far, farther, farthest. Же болбосо further, furthest деп колдонобуз. My father plays chess better than my mother. Эмне дейбиз? Менин атам апама караганда жакшыраак шахмат ойнойт. Of the two teddy bears, which do you like better? Эки эмнеден аюудан, аюу оюнчактын ичинен кайсынысын жакшыраак көрөсүң? This has to be the farthest I have ever walked in my life. Мен өмүрүмдө ушунчал бул эң көп басканым өмүрүмдө эң көп бүгүн бастым деп атат э. Right sentences was бул жерде сүйлөмдөр сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзөлү. Lee talks to people politely Ben. Бул жерде салыштырабыз э. More анан than дегенди колдонуп салыштырышыбыз керек. More эгер эми болсо эки уңгудан көп сөздөргө колдонулат. Ал эми андай эмес болсо ER мүчөсүн колдонсок жетиштүү. Quite more мисалы үчүн Lee talks to people more politely than Ben Davis. Simon goes swimming often. Karen дептир бул жерге эмне дешибиз керек? Simon goes swimming more often than Karen Davis. My car runs quietly my sister's car. My car runs more quietly than my sister's car. Jack dresses extremely me. Jack dresses more expensively than me. I live cheaply my friends. I live more cheaply than my friends. Деп туура сүйлөмдөрүбүздү түзүп алдык. Мына ошентип бүгүн тактоочторду өттүк. Тактоочтордун кантип түзүлүшүн, ошондой эле тактоочтордун салыштырмалуу формасын кантип түзүшүбүздү үйрөндүк. Келерки сабакта көрүшкөнчө.